Бүгүн 12-март. Өлкө боюнча шаардык кеңештин депутаттыгына аттанып жаткан партиялар үгүт иштерин жүргүзүүгө уруксат алышты. Бул аралыкта саясий партиялар Борбордук шайлоо комиссиясы берген милдеттенмелерди так аткарышы зарыл. Учурда анын ичинде алып карай турган болсок, Ош шаарында 10 партия шайлоого катышуу ниетин билдирген болсо, учурда тогуз гана партия буга уруксат алганы маалымдалды. Ош шаарында 78 шайлоо участкасы иш алып барат. Ага байланыштуу учурда шайлоо тилкелеринде иштей турган комиссия мүчөлөрү да окутуудан өтүүдө. Ал күнү шаарда 151 000 шайлоочу добуш бере алат. Жергиликтүү кеңештерди шайлоо менен бирге референдум дагы бирге өткөрүлөт. Буга улай эле шайлоо күнү эки урна, эки бюллетень берилет. Бул жолку шайлоодо аялдарга көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Шаардык кеңеште депутаттардын шайлоо бул пропорционалдык система менен болот. Ош шаарында өтөт жана Кара Суу жана Ноокат, Өзгөн шаарларында дагы шаардык кеңеш депутаттарын шайлоо болот. Анан 81 айыл кеңештеринде, 81 кеңеште дагы Ош облусунда жергиликтүү кеңеш депутаттарын шайлоо өтөт. Ал эми референдум баардык кеңештерде, баардык өкмөттө, мындай айтканда, баардык шайлоо участкаларында шайлоо менен бирге референдум, шайлоо, жергиликтүү кеңештерге депутаттар шайлоо жок жерлерде дагы референдум өтө турган болуп дайындалды. Ош шаардык кеңешине 10 партия шайлоого катышуу ниетин билдирген болчу, бирок кечээ бир партия шайлоодон четтетилген. БШКнын берген маалыматы боюнча, партия тиешелүү документтерди толук тапшырбагандыгы себеп болгон. Ошонун тогуз партиясы катталды дагы, бир партияны каттоодон аймак шайлоо комиссия бир добуштан баш тартты. Анын себеби талап кылынуучу документтерди толук көлөмдө берилген жок деген ушундай негиз менен аны каттоодон баш тартты. Ал эми, албетте, Тилектештик партиясынын укугу бар Борбор шайлоо комиссияга, Ош аймак шайлоо комиссиясынын чечимине даттанууга. Көп өтпөй шайлоодон четтетилген Тилектештик партиясы үн катты. Алар БШКнын айткан маалыматын четке кагууда. Аталган партиянын мүчөсү Абдыкайым Кангелдиевдин айтымында, партия толугу менен документацияларды тапшырган. Үгүт иштерине бир күн калганда четтетип жатканы туура эмес деген ойдо. Эми алар жогорку жакка кайрылуу алдында тураарын маалымдашты. Ошолордун эң жөнөкөй документтери, мисалы, паспорттун көчүрмөсү, дипломдун көчүрмөсү жана жашаган жерден справка деген сыяктуу документтерди улам кайталап талап кылып атышкан. Талап кылышса да, алып келип берсе деле, кайрадан вдруг ошол топтолгон документтердин ичинен жок болуп чыгат да. Бул деген сөз, атайлап Ош аймактык шайлоо комиссиясы биздин Тилектеш партиясына ушу бут тосуп жатат дегенди билдирет. Биз бул боюнча мына пресс конференцияда айттык, силерге да кайталап айтып коелу. Мыйзам чегинде биз Борбордук шайлоо комиссиясына, ошол эле учурда президент Садыр Жапаровдун атына жана Улуттук коопсуздук комитетине официалдуу түрдө кайрылабыз. Анткени бул жерде Ош аймактык шайлоо комиссиясынын составынын ичинде атайлап кара санатайлык менен бут тосуулар болуп жаткандыгын биз далилдеп бере алабыз. Ал эми серепчилердин айтымында, шаарды өнүктүрүүгө багыт алып жаткандардын коюп жаткан планы реалдуу болушу керек. Учурда Ош шаары чечкиндүү, билимдүү, кайсы бир жетекчинин камчысын чаппаган депутаттарга муктаж экенин айтат. Ичинде Ош шаары деле жаңы жүздөргө, жаңы депутаттарга муктаж. Мурдагыдай акчасы бар же баягындай криминалга аралашкан адамдар келбестен, азыр партиялар дагы ошол багытта баратат, көпчүлүгү жаңылай баштады. Интеллигенттер, билимдүү, илимдүү, мыйзамды түшүнгөн, ошол шаардын көйгөйлөрүн чечүүгө кандайдыр бир көз карашы бар адамдар келиш керек да. Анан мурдагыдай эле акчасына, башкасына алданып, жетеленип дагы эле эмне кыла берсе, ошондо ошол жер жерлердеги, анын ичинде Ош шаарында дагы көп маселелер чечилбей эле, алар өзүнүн бизнесин коргоп, өздөрү үчүн ыңгайлуу бир иш аракеттер жасашы мүмкүн. Негизинен ошо илим билимдүү, мыйзамдарды түшүнгөн, ошо шаардын маселелерин чечүүгө көз карашы бар, өзүнүн оюн айта алган көбүнчө жаштар, орто жаштар келиш керек деп ойлойбуз. Үгүт иштеринде партиялар белек катары шайлоочуларга ыйгарууларды жүргүзбөшү зарыл жана акча таратууга тыюу салынат. Өлкө боюнча жалпы 448 жергиликтүү кеңеш болсо, анын 420сы айылдык кеңеш, 28и шаардык кеңешти түзөт. Ар бир шайлоочу ушул жылдын 27-мартына чейин шайлоочулардын тизмесинен өзүн тактай алат. Шайлоону өткөрүү үчүн 425 миллион сом жумшаларын БШК маалымдаган. Мимоза Жаныбек кызы, Айбек Үсөн уулу, Мирбек Конобаев, Ынтымак. Туура эле, туура эле турасыздар.